Мен тирүү көргөн эмесмин ал кишини. Ыхлас ушунчалык. Жазып койгом телефонго, эс аткан эже деп. Абу Ханифа боло турган, Шафи боло турган балдардын канчасын мен көрөм, көзүмө кан акты. Ыйлап ыйлап узаттык да бизчи. Сага ким гарантия берет өлбөйсүң деп? Томон топон акчаң жок болуп калат, урматтуу бир тууганым. Илгери, билесиңерби, айылдын баардыгы багат эле. Үйүндө талабасы жок адам позор деген сөз. Ушундай салт бар эле бизде. Ошону келе тирилтейли биз. Ушуну Маккада айтып берсем, шейхтар ыйлаган да. Бир адам болгон электрик, беш талаба окуган да. А сен базарда бизнесиң бар, эки машинең бар, катыныңда бир машина, бир машина алып койгон үйлөрүң бар. Күнүгө жумасаң аш жейсиң, башка кыласың, саунага чөсүң, башка кылып жүрөсүң, бир талаба окутпайсың да. Ошону тирилтиш керек бизге. 50 район бар. Ар бир айылда бирден аалым болуш керек. Мына ошондо бизде уурулук болбойт, ошондо аманат жоголбойт, ошондо зына болбойт, анда буташ болбойт. Кел, ошого аракет кылайлык, урматтуу бир туугандар. Ниет кылайлык, айтайлык тууган уруктарга, окутайлык балдарды. Окуганга кол келбесе, балаң кичине кийин окутам дейсиң, аны Кудай билет. Сен бүгүнкү күнү окутуп кал, урматтуу бир бүгүнкү күнү. Сенин балаңа дагы ырыскы келе берет, урматтуу бир тууганым. Бир талабаны кармап окут 4 жыл, 5 жыл. Алым болуп келсин, аны тааныбай эле окуткан сага сооп кете берет. Барганда ошол аалымдар менен даже отуруп калсаң, таң калбагын, сен дагы аалым болгондар анткени окуткансың сен деген сөз да. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, айтыш керек, деш керек. Кээ бирлерибиз бар, бир түшкү обед достору менен жегени бир талабан 2 айлык азык түлүгү. Мен билем ошону. Ушундайлар көп бизде. Ошон үчүн, тууган уруктар, өзүңөр колуңардан келсе талаба окутам десеңер, сеңер мен талабадан кошуп берем бирден. Илим талап кылгандарды окутуу боюнча, талабаларды каржылоо боюнча. Бизде бир эжебиздин атын билбейм мен. Ушул эт сатат, башка кылат, анан ушул эки талабаны окута турдум да. Мен бир жолу жарыя кылдым элем. Ушундай ким окутат, окуй албай калгандар болсо десем, эки талабаны окут, анан биздин талабаларга да жардам берип турат. Мен тирүү көргөн эмесмин ал кишини. Ыхлас ушунчалык. Жазып койгом телефонго, эс аткан эже деп. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, айтыш керек, деш керек. Кээ бирлерибиз бар, бир түшкү обед достору менен жегени бир талабан 2 айлык азык түлүгү. Мен билем ошону. Ушундайлар көп бизде. Ошон үчүн, тууган уруктар, өзүңөр колуңардан келсе талаба окутам десеңер, мага келсеңер, мен талабадан кошуп берем бирден. Кандай талаба кошуп беребиз? Окуган, окуй турган немеси бар, сусап аткандар. Канчалаган балдар, акыл эстүү балдар, илимдүү балдар ошол каржынын жоктугунан көчөгө чыгып кетишти да. Абу Ханифа боло турган, Шафи боло турган балдардын канчасын мен көрөм, көзүмө кан акты, ушу Мадинада калып кетти, Москвада калып кетти. Илим окуп, сабак бере турган болуп, муталаасы чыгып калган канчалаган шакирттарыбызды ыйлап ыйлап узаттык да бизчи. Айылга барып тез эле ом болуп калды. Анткени улана турган каражат болбой калды. Же ата энеси таап бере албады, же байлар таап бере албады. Ушунда ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, колуңардан келсе талап окуткула. Эртең силерге кайрым болот, урматтуу бир тууганым. Силердин балдарыңа, сага ким гарантия берет өлбөйсүң деп? Балдар эртең жетим калып калат. Томон топон акчаң жок болуп калат, урматтуу бир тууганым. Ошондо сенин балаңа бирөө жардам берет деген сөз. Сенин балаңа бирөө жардам берет деген сөз. Ошол ал илим окуй турган болсо, ошол илимдин берекети менен сенин тууган уруңдун бардыгы жамаасы сакталат деген сөз болот. Ошон үчүн талап илимди окутканга аракет кылгыла. Жок дегенде бир үй бүлө бир баланы окутсун. Илгери, билесиңерби, Абсаттар дамлада ушундай пазилет бар эле. Аяктар жана кыргыз айылында, Тажикстанда айылдын бардыгы талаба багат болчу да. Айылдын бардыгы багат эле. Үйүндө талабасы жок адам позор деген сөз. Как будто үйүндө проститутка бардай эле көрүнчү экен да. 100 үй болсо, 100 үйдө 100 талаба бар экен. 100 эмес, 500 талаба бар экен, 5тен 6тан болуп. Ич кийимдерин өздөрү жууйт экен, чоң кийимдерин ошо аялдар жууп берет экен, нан жаап берет экен, башка кылат экен. Бир камаз ун келип, түгөлүм дарага чыгып кетет дейт. Ушул молдо сабыр ошол жакта окуган, молдагы ошол жакта окуган, молдагы ошол жакта окуган, молдон баары ошол жерде окуган, урматтуу бир туугандарым. Ошолор окутушкан экен. Ошондой салт бар эле бизде. Үйүндө 5 жылдап, 6 жылдап жатып, Абдышкан ошол жерде окуган барып. Ушулар ушинтип окушкан, Сайд Бакатов ошол жерде окуган, 5 жыл окуган ошол жерде жатып бирөөнүн үйүндө. 5 жыл. Азыр тууганың келсе бир ай батырбайсың го. Үйүнө мени көтөрүп келбей, жок, булар тамагын берет, нанын берет, чайын берет, кирин жууп берет, үйүн жылытып берет. Ар биринде эки кабат хужура болгон да. Ошону келе тирилтейли биз. Ушуну Маккада айтып берсем, шейхтар ыйлаган да. Бизде жок ушул нерсе. Жок, бизде бар, бир жерлерде бар, бир жерлерде бар. Намыстандан бизден жок деген депчи. Бизде абсаттардын өзүнүн университети болгон. Бир айыл бүтүн университет болгон. Кафедра, факультет, главный корпус, башканын бардыгы, айылдын бардыгы болгон. Айылдын бардыгы ошо университет талабаларынын кызматчылары болгон. Нан жапкычтар ошолор, кир жугучтар ошолор, окуткандар ошолор, үй кургандар ошолор, караган ушуларды. Бир адам болгон электрик,. Беш талаба окуган да. А сен базарда бизнесиң бар, эки машинең бар, катыныңда бир машина, бир машина алып койгон үйлөрүң бар. Күнүгө жумасаң, аш жейсиң, башка кыласың, саунага чөсүң, башка кылып жүрөсүң, бир талаба окутпайсың да. Ошону тирилтиш керек бизге. 50 район бар, бизге 50 муфтий керек. Бир жетпейт бизге бир муфтий. Ар бир район адам ошол жерден сурап ала турган, ар бир айылда бирден аалым болуш керек. Мына ошондо бизде уурулук болбойт, ошондо аманат жоголбойт, ошондо зына болбойт, ошондо кошто кыздар мушташтар көрүп атасыңар, анда мушташ болбойт. Ошондо кыздар бар туубайт аяка барып, алар эч ким жибербейт, урматтуу бир тууганым. Кел, ошого аракет кылайлык, урматтуу бир туугандар. Ниет кылайлык, айтайлы тууган уруктарга, окутайлык балдарды. Окуганга кол келбесе, балаң кичине кийин окутам дейсиң, аны Кудай билет. Сен бүгүнкү күнү окутуп кал, урматтуу бир бүгүнкү күнү. Сенин балаңа дагы ырыскы келе берет, урматтуу бир тууганым. Бир талабаны карма, окут 4 жыл, 5 жыл. Аалым болуп келсин, аны тааныбайлы, окуткан сага сооп кете берет. Барганда ошол аалымдар менен даже отуруп калсаң, таң калбагын, сен дагы аалым болгондар анткени сен окуткансың сен деген сөз да, урматтуу бир тууганым. Тамам? Мына ушундай.